Башка улуттун өкүлдөрүн биз кыргыздын жараныбыз деп кантип айттыра алабыз? Кантип биз ошолордо, башка улуттун өкүлдөрүндө психологиялык, этикалык, баалуулук, маданий, этнопсихологиялык көп факторлорду ошолордо калыптандырып ала алабыз да? Кантип? Кыргыз тилин боюнча мыйзам алдык, бирок кыргыз тилинин колдонулушу биздин мамлекеттик уюмдарда жана башка жерлерде, ачык эле айтыш керек, көпчүлүгүбүздү канааттандырбайт. Мына мен өзүм директор институт философия болуп иштейм. Ушул мезгилге чейин жогору жактан, кээ бир мамлекеттик структуралардан эле кыргызча түшпөсө, документтер орусча түшөт. Биздин Улуттук илимдер академиясынын ичинен эле документтер орусча келет. Анан кыргыз жаранын калыптандыра турган бирден бир фактор бул тил маселеси.